105,5 доллар алынат, 106,5тен сатылып атат. 116 евро, 119 сатылат. Рубль 0,87 тыйындан алып, 0,89 тыйындан сатылып атат. Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн 12 март 2022 жыл, саат кечки 7:30. Кичине Моссоветтен маалымат алып берели сиздерге, достор. Обменкалар жабык көбү. Эмнеге жабык, билбейм. Доллар көтөрүлүп аткангабы, эмне себептен жабык? Эгер билгендер болсо, комментарий жазып кетиңиздер, достор. Жак, буягы ачык экен, бул жак. Мынакей. Достор, кичине көрүнбөй жатса, кечирим сурайм, достор. 105тен алып, доллар жок, сатылбайт. Бул жерде ушундай, мынакей, 105тен алып, зуб дейт. Көп обменкалар жабык, достор. Эртең дагы буюрса тартып кеткенге аракет жасайбыз. Биздин каналда болуңуз, сөзсүз көрүп туруңуз. Лайктан басып койсоңуз, башка бир туугандар да көрөт. Моссовет, Бишкек шаары. Муну да көрүп коелу.